YouTube каналды кантип өнүктүрсөм болот? Видеого лайк басып, сактап алыңыз, сиз үчүн пайдалуу видео болот. YouTube каналды өнүктүрүү үчүн бир канча программалар бар. Бүгүн YouMe программасы боюнча сүйлөшөбүз. YouMe аркылуу биз акыркы айдагы эң көп изделген ключевой сөздөрдү издеп табышыбыз, көчүрүп алып, өзүбүздүн YouTube каналда колдонсок болот. Бул ключевой сөздөрдү өзүбүздүн нишага карап тандап алсак, каналда колдонсок, каналдагы подписчик жана просмотрларыбыз жогорулайт. Андан сырткары, конкурент каналда монетизация барбы, акча иштеп таап жатабы, билип алсак болот. Бул расширенияны колдонууну жана YouTubeда канал ачып өнүктүрүүнү толук үйрөнүүнү каалайсызбы? Анда 3-сентябрь күнү башталуучу 10 күндүк онлайн марафонго катышууну сунуштайбыз. Толук маалымат алуу үчүн комментарийге плюс белгисин калтырыңыз. 5 жылдык тажрыйбаны 10 күндө үйрөнө аласыз. Шашылыңыз.